Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, туугандар, жалпы биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, достор. Красный Маяктабыз биз. Замандын аттары чыгат бүгүн. Замандын эки аты алдыңыздарда. Азыр бир сыйра мынтип сергитип туруп, аттардын маалыматын айтабыз. Жөндүү баада чыгат экен бул чыгарылыштагы аттар. Аттарды көрөлү, туугандар, биз менен чогуу туруңуздар. Заман, ассалому алейкум. Алейкум. Кандай, жакшыбы, Заман? Жакшылык, тынчпы өзүңүз? Тынч, кудайга шүгүр. Жүрөсүңбү? Шашпай да. Иштер кандай? Болду, шүгүр, ака, кудайга шүгүр, секин. Бүгүн кандай аттарды көрсөтөбүз, Заман? Эки ат чыгат экен, а? Бүгүн эки ат чыгарабыз, Заман ака. А? Сонун аттар чыгарабыз. Сонун. Жакшы ат, акчасы жөндүү аттар, ака. А. Баягы Тез элдин аттар чыгарабыз. чөнтөгүнө бап келген Бап, турган ака. аттарбы? Чөнтөгүнө бап, улагына зыңк аттар чыгарабыз. Кулагына зыңк. Тек жөндүү. А. Ана биринчи атты айдайм, а? Ооба, биринчи ат боюнча, Заман ака. А, маалыматы кандай бул аттын? Жашы боюнча 3 асы болуп атат, 6 жашар болуп атат, Заман ака. 6 жашар, 55 деген табрасы бар экен. 55 деген табрасы бар сол жагында. А, таза өзүбүздүн кыргыз Таза жылкыдан. кыргыз жылкыдан, Заман ака. Тек жөндүү. Такшалган аттарбы? Такшалган аттар, Заман ака. Курч нерсе. Курч. Курч, улакка чабып жүргөн, Заман ака. А. Улагы бар, улагына жооп. Ден соолугуна, жеп ичишине, улагына жооп, ака. Бул каякта чабылган ат өзү? Бул Жапалактан келди, Заман ака. Жапалактан келди. А, Жапалактан келди. Жапалактар Жалал Абадтан алган экен, ака. Айына Жалал Абадтан келген экен. Тай мезгилинде Биз Жалал-Абадтан Жапалактан алып келгенден келдик. кийин. Бою канча? Бою 1,55тен жогору. 1,55тен жогору. 1,55тен жогору. Бул Чоң көрүнөт бирок. Чоң көрүнөт экен, а? Баягында минилип эле неме болуп жүрөбү? Минип эле таңшалап жүргөн ат, Заман ака. Тарбиясы барды келишкен. Тарбиясы жакшы. Тек. Тек. Өзү мында тың ат экен, а? Тек. Тек. Көрөсүңөр, жылоо, пуло. Эми кандай десем, ака? Өзүнө бап, Өзүнө бап. бап. Эми буну мен мактасам, эми мына Ош, Бишкек чоң улактарга эмес, өзүнө жараша. 2-3 Жараша. айылдын улагына, ака. 2-3 айылдын улагын кыскасы. Тыдат. Тек. Мына көрдүңүзбү? А. Жылоо. Повороттору, Заман ака. Ана бурчу. Көрдүңүзбү? Тору ат экен. Тору кашка. Кара туяк. Ай, жена. Оң туягы ак туяк экен. Тек жена. Жеңил желпиденби? А, Жеңил желпи. өтө жеңил, Заман ака. Өтө жеңилби? Буну кое берсең кетет, таздык. А. Ушу бир Калса ордуна кичине. атышам, Заман ака. Көрдүңүзбү? А. Жылоолору. 4-5 айылдын улагын тыткыдай бул. Тызат, Заман ака. Тек жена. Мына, достор, Булар Замандын аты. минип эле жүргөн ат, Заман ака. Ошо жеңил дейт экен. Погода деле салкын. Атайын суу кечтирдик, ака. Бар Токтош, кыйнабай туяк. дегендерге аттын өнөрүн көрсөтүп коюлду атабыз, ака. Туяктарын көрүп коелу, а? Мына төрт казыгы. Шишик пишик. Жок, ака, андай нерсе жок. Андай нерсе жок. Таза нерсе. Жемдеп атасыңбы, кандай? Жем жеп атат, Заман ака. Жем жеп атабы? Макама арпа аралаштырып, 3 килограмм ашыгыраак жеп атат. Какчы бир дагы. Тек жена. А. Тек. Кое бер дагы, а? Тек. Айда. Тек. Тек жена. Мына, достор. Заман ака, бунун күлүктүгүн кое бердиң, кетти да, ака. Жакшы ат экен, эми баасына кандай бааланат экен, азыр сурайлы. Белгисиз бул аттын баасы. Тек жена. Тору кашканын баасы канча, Заман? Тору кашканын баасын, Заман ака, 180 000 коебуз. 180. О. 180. О. Көрдүңүзбү атканын, Заман ака? Тек. Мына, достор. Өтө жакшы баага чыкты менимче. Мына үстүн тартып коесуз эле ушунда. Мында үстүн көрүп коелучу. Үстү каттык. Ат баягында булчуңдуу ат экен, э. Тээп тиштебейби? Жок, андай өнөрү жок. Жаман кылыктары жокпу? Жок. Кыжынып турат да ат. Камчы, ака, мына атты. Башынан баштап көрдүк. Атка камчы урулган жок, Заман ака. Ооба, камчы колунан болсун. Атты уруп жүрөгүң суусун алып коет дегидей эмес. Аттын болгону болгондой, ака. 180 000 экен да? 180. 2000 доллардан Көрдүңүз. аз маз гана өтөт экен. Биринчи номердеги тору кашка. Кайман аты? Канан атын замирек Арча тору коебуз. Арча тору. Мына кыргызча. Жена. Так. Аттын маалыматы ушул болду. Биринчи номер ушул болду, Заман. Кийинки атты көрөлүчү, а? Айдап кой дагы бир. Айда, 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 айда. Айда. Так. Айт. Так. Ышкырып. Мына, достор, экинчи ат дагы чыкты. Жерде кашка ат экен, туугандар, бул. Эй, жена. Так. Я. Так, жена. Экинчи ат даярбы, Заман? Даяр, ака. Аха. Бул аттын маалыматы кандай? Жерден. Самир ака, бул өзүмдүн атым. Өзүмдөн кармалып турган ат, ака. Энчиби же? Энчиге деп алып келгем. Канча болду? Бир 2 ай болуп калды. 2 ай болду. Ооба, энчиге деп тааныш адамдардан келген, ака. Өзүмө кармап отурдум эле. Сезонго? Ооба, быйыл сезонго жакшы ниет менен Чабайын дедиң беле? Алдым эле. Погондарга тур келип алдым эле. Анан кийин азыр эми ачыгын айтайын, ака. Сатып чоңураак алайын дедим. Чоң ат аласың. Чоңураак алайын дедим. Бул өтө гарантиясы менен Жалал Абадта келген. Жалал Абадта чабып жүргөн ат. Мына кабактары, ака, казыктары, аттын баардыгы төп келишкен. Көп келишкенби? Ооба. Жалал Абадтын каеринде чабылган болот? Жалал Абадтын Базар Коргондо чабылган. Базар Коргон. Базар Коргондо акыркы убакта эми жакшы чабылып, жакшы жараган экен. Тектүү аттанбы? Тектүү аттан. Тектүү аттан, э? Аха. Аттын үстүлүгү, мына жоон жолуктуулугучу, ака. Любой адамга жагат. Атарсаңыз. Жашы кандай? Жашы 3 асый. 3 асый. 3 асый. Кана бир. Бул деле туурабы же буну чаппайсыңбы? Жок, мындай чаап кое беребиз, ака. Просто коро нерсе. Коро. Мына курсагы мен азыр өзүм бир жактан келдим эле. Аттар асылбай калыптыр да. Отто туруп калыптыр. Курсагын тампайып турат. Күчтүү жейби өзү? Күчтүү жейт, Самир ака. Жейт, Алдына да? салганын жейт, ака. Жашы канча дедиң, жашы? Жашы 3 асый, Самир ака. 3 асый. Боючу? Е, жаныбар. Как? Как? Е. Так, жаныбар. Бою деле буну 60ка чамалайсың, Самир ака, мунуку деле. Чамалайт, а? 55тен жогору. Тамай ат. Тамай, Самир ака. Е, жаныбар. Так, жаныбар. Бери бери жакшы. Бул только торпок улакты көргөнбү же Торпок, беш Замир. беш? Торпокту. Только торпок. Только торпокту, Самир ака. На. Азыгында айып жок. Мына, ака. Бул атты, ака, мен. Любойна. Мына өзүбүздү Кыргызстан ичиндечи каалаган торпок улакка чабам деген палбан адамдар чала берсин, ака. Основной өзүбүздүкүлөр чала берсин, ака. Өзү ишеничтүү ат. Себеп торпок улак, чоң улактарда бизде ушундай эле аттар жарайт да. Ушул алып чыгат, а? Жарап жүргөн нерсе. Жыгылыш пыгылыш. Өндүрүлүп сүдүрүлүп андай нерсе жок. Сәл ничкараак экен, мындайраак экен деген мындай эч нерсе таппайт. Ат калың экен, а? Калың, Замир ака. Казыктары аркаңа чаттаяктары алыштарычы. Мына жүгүрөм деп отурат да. Жаныбарда зарда бар экен, зарда. Токтоштор эми ордунда. Оозу жумшак. Жооштугу жоош. Жоош, Замир ака. Колго Мүнөзү жакшы. Мүнөзү жакшы, үйдө камалып турат, ака. Любой малды алдына киресиң, карматат. Үйдөгүлөр, аял кишилер эле карап коет, жем суусун берипчи. Теппейт, тиштебейт, а? Повороттор эми, Замир ака. Э, Заман. Эки атың тең жакшы экен бирок, э? Экөө тең жакшы нерсе, ака. Ошон үчүн акчаларын хам жөнүндө коем, ака. Бунун баасы канча болот? Бунун баасын 280 000 коем, ака. 280. 280 000, аз маз түшүп берем. Кличкасы эмне бунун? Көп мааням көрдү, Замир ака. А? Үйгө келип саат, саат дегендер көп болду. Ноокаттан келип атышты, ака. Сат деп. Бирок баасына чыкпады. Чыкты. Мен ал саткым келген эмес, ака. Жалал Абадтан хам келишти өз жагынан. Сатып пайдаңы берели депчи. Анда деле сатпадым, ака. Сурагандар көп экен онда. Көп. Жакшы нерсени өзүм деле чыгарып, ака. Клиенттериме көрсөтүп саткым келди, ака, эркекчеси. Ооба. 280 экен да. Ооба. Мына, достор, мына жерде бир кичине тикенек сайылып калыптыр. Ооба, тизесине. Такасы мына буттары теберенип, сүрөп чыкты уже чи. Такалары. Айыбы жок Мунун атта. Казыктарында бар эземирге. Казыктары жок алсаңыз. Любой палван муну макташына келген жок, палван. Өзү минип көрүп айтат эмне экенинчи. Тарбиясы өтө такшалган экен. Тарбиясы эч андай мияка бурбайт экен, гамаш эмес экен дегендей. Болду, заман 280 000 экен. Достор, мына сүйлөшүп, баалашып. Буга бурган жагы адамга токтоткондо токтойт, көрдүңүз. Болду, заман, базарыңа берсин. Кайман аты, Замир ака. Кайман аты эмне? Тумар деген. Тумар. Тумар деген ат экен. Тумар кашка. Атты, мына, достор, толук түрдө сиздердин назарыңыздарга чыгардык. Атка баа бериңиздер. Мына атайын кичине өнөрүн көрсөтүп, чаап көрсөтөлү деп, ака, жуунтуп, суу кечтирип, кичине болсо. Салкындатып койдуң, а, жакшы. Салкындатып койдук, ака. Болду, ушуна. Кетти, кое бердиң, кетти. И жена. Так. Азыр камчыны көргөн жок, Замир ака. Ооба, камчыны. Камчы болсаң кошулат да дагы кайра. Болду, заман, базарыңа берсин анда. Рахмат, ака, сиздин ишиңизге ийгилик.